Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабары» YouTube каналынын катталуучулары, ардактуу көрөрмандар! Биз эми ушул базардан кийинки жолдун жээгиндеги «Срочно сатам, обмен бар, акча керек» деген унааларды бүгүнкү күндөгү бааларын билебиз. Видеону агына чейин көрүп, биз менен чогуу отуруңуздар. Биз көрсөтүүнү баштайбыз. Ушул жерде Honda Odyssey, 96-жылы чыккан, объем 2,3, автомат, 220 000 сом дейт. Салонду эле тартып койгулачы деп суранып атат. Салонду тарталы. Те алыскы тоо ташка издеген көрүүчүлөрүбүз көп болуш керек. Болору канча мунун болору? Болору 200. Болору 200 000 сом дейт. Мотор коробкасы жаңы басылган, привозной. Привозной, жаңы басылыптыр. Номерге чалыңыздар дагы, сүйлөшүп көрүңүздөр, бул жерде номер бар. Дагы бир 124тү көрсөтөбүз. 92-жылы чыккан, 1,8 механика, төрт ступка, баасы 190 000 сом, номери 702 06 78 40 деген номерде турат. Обмен бар экен. Болушу канча болушу? 170ке берем дейт. Дагы бир жакшы абалдан 124, 91-жылы чыккан, объем 2,3, баасы 210 000 сом сурап жатыр. Байланыш номери. Коробкасы механика. Кандай вложение керек буга? Вложение деле керек жок буга. Лобовой трещина бар буга. Лобовойдо бир аз алдыңкы тетиги көрүп турганыңыздардай, алдыңкы терезесинде трещинасы бар, ошону эле алмаштырса же кайдай берсе болот дейт. Дөңгөлөктөрүн көрүп турасыздар, кышкы протектору жакшы экен. Кардиан фирмасы. Эми баасын сурайлы, нак болсо канчага берип саласыз? 180. 180. 180. 180ге берип салам дейт. Ушунун жанында Chevrolet Aveo автоунаасы, 2009-жылы чыккан, объем 1,2, бензин, 3700 доллар, номери 505 78 75 55 деген номерде турат. Бул кайсы жактан, качан болду келгенде? Бир жыл болду. Булар канча бересиздер? 3,6. Боло турган баасын уктуңуздар, номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Ушунун жанында дагы бир Honda Odyssey турат. Ушул Odyssey'ди көрсөтө кетели. Жылы 95, объем 2,3, автомат, баасы 210 000 сом. Колго тие алганда айтыңызчы, канча болот? 190 да. 190 болушу. Болушу. Документ баары нормально. Документтер штраф жок, а? 190 000 сом болсо берип салам дейт. Honda Fit автоунаасы, мотор коробкасы привозной басылыптыр. Жылы 2002, объем 1,3. Окончательный токтогон баасы 3650 доллар дейт. Түсү көк түстө. Салонду дагы бир көрүп коелу. Жолдун жээгинде Honda Avencer автоунаасы срочно сатылат дейт. Кагаз түзөп койсоңуз байке. Жылы 2000, объем 2,3, в хорошем состоянии дейт. Баасын канча атасыз? 3,5га берем. 3,5га бересиз. Боло турган. Боло турган жер. Клиенттер кайсы номерге чалыш керек? Ал. Сиздерге боло турган киши кайсы номерге чалыш керек сизге? 0700 027 087. Состояниясы сыртынан караганда жакшы. Honda Accord, жылы 2001, 2002, 1,8, мотор коробкасы жакшы дейт. 3650 доллар окончательный баасы. Салонду бир көрүп коелу. Дагы бир Honda Accord, тормовой кузов, жылы 99, объем 2, автомат, 330 миң километр жүргөн, баасы 3400 доллар. Бул жерде, достор, Россиядан будка Портер 1 односкат, транзит номерде учеттон чыккан, Россиядан келген, жылы 2006, 2.5 механика, турбинасы бар, только наличка, обмен жок дейт, срочно сатылат экен. Негизги өзүнүн баасы 4000 доллар сурап жатыптыр. Бул жерде номери бар, ээси да ушул жерде турат. Биринчи бир состояниясы кандай болду экен, мотор коробкасы кандай, бир көрүп коелучу. Шаар ичинен доставка кылып иштегенге арзан баада издегендер көп да. Сомго канча болот? Канчага бересиз болушун? Сомго 290. 290. 290 миң сомго берем дейт. Бир берсе болмок. Жолдун жээгинде жакшы абалда Мерседес 210 базарга чыгыптыр. Бүт состояниясы жакшы. Азыр ээси кеткенден кийин дагы көрөбүз. Жылы 2001, объем 3.2 CDI, пробег 500 миң километр жүргөн, 3.2 автомат, Кыргызстанда биринчи хозяин экен, баасы 5300 доллар, номери 555 00 11 33. Урматтуу көрүүчүлөр, баасын дагы өтө жакшы баада коюптур. Үстүндө люк дагы бар. Артын көрүп коелу. Эме болгон тетиги. Шишка күндөн чыгып кеткен ага. Шишка. Артынан бир көрүп коелучу. 3.2 CDI'de дизель өтө экономичный болот деп издеген биздин көрүүчүлөрүбүз өтө көп. Канча болот байке болушу? 48. 48. Боло турган. Бул кандай вложение керек буга? Вложение майда чүйдө эле. В основном мотор коробкасы кандай? Жакшы, бүт жакшы иштейт. Мисалы, Ош Бишкекке такси өтөт дегенге даяр да, э? Даяр, даяр. Даяр эле, полный. Ходовой кандай? Бүт эле ашып жүрөт. Ходовой жакшы, жаңы эле жасалып чыккан. Көрсөңүз. Айдай берсе болот азыр, э? Айдай берсе болот. Боло турган 48. Боло турган 48. Колго тиер. Колго тие турган баасы 4800 доллар болот дейт. Жакшы абалда, 3.2 автомат. Номери дагы бир жолу 555 00 11 33. BMW 36 кузов, жылы 2001, объем 1.8, коробка механика, баасы 3400 доллар. Кара түстө Honda CR-V, правый руль, жылы 98, объем 2, баасы 4000 доллар, номери 709 06 26 27. Бул жакта көк түстүү Honda Stream автоунаасы. Салонун көрөлү. Жылы 2002, 1.7, баасы 4000 доллар сурап жатыр. Телефон номери 702 57 15 72 деген номерде турат. Канчадан болушу? Болушу 3800 доллар болот дейт. Жолдун жээгинде Honda Odyssey Absolute автоунаасы жакшы абалда базарга чыгыптыр. Жылы 2002, 2.3, баасы 5200 доллар, номери 0510 86 55. Кызыл түстө Nexa 2 автоунаасы срочно сатылат дейт. Жылы 2012, 1.6 механика, биринчи хозяин экен. Штраф жок дейт. Канчадан достор баасын? 160. Боло турганыбы же канча? Жок, боло турган, сүйлөшөбүз, алам десеңер. Боло турганын сүйлөшөбүз, ала тургандар болсо дейт. Бул жерде дагы бир ак түстө Honda Fit, 2001 жылы чыккан, объем 1.3, коробка, мотор идеальный дейт. Баасы 4100 доллар сурап жатыптыр. Колго тээри канча болот? Больше төрт па? 4000 доллар болот дейт. Дагы бир кара түстө Honda Odyssey, жылы жазылган эмес, объем 2.3, коробка автомат, баасы 4300 доллар. Канча болот экен болушу? Болушун уктуңуздар, номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Honda City автоунаасы, жылы 2008, 1.3 механика, баасы 4800 доллар дейт, коробкасы механика. 1.3 өтө экономичный дейт, бензин дагы аз жейт дейт. Hyundai Getz, 2003, 1.3 механика, 185 пробег, баасы 270 миң сом. Номерди жазып алсаңыздар болот. Боло турган канча болот? 260. 260. 260 миң сом болот дейт. Subaru Legacy B4 автоунаасы, жылы 99 жылы чыккан, объем 2 автомат, срочно сатылат дейт. Баасы 250 миң сом. Номери 701 менен 10 01 05 деген номерде. Канча болот экен, жигиттер, болушу? Болушу 230. 230 миң сом болот деп. Ушу Legacy'нин жанында дагы бир жакшы абалда Кабан базарга чыгыптыр. Жылы 96 жылы чыккан, 3.2. Баасы 8000 доллар. Ачыкпы? Жабыкпы? 39 кузов, BMW 525, 99 жылкы, объем 3. Баасы 3000 доллар. Телефон номери 0707 33 31 19. Көк түстө Vento, 92 жылкы, 1.8 моно механика, срочно 160 миң сом. 1.7 объемда Honda Stream, шаар ичинде бир аз экономичный болот деп издегендер көп болуш керек. Бул жерде жолдун жээгинде турат. Жыл 2002, 1.7 варианттар бар экен. Негизги өзүнүн баасы 4000 доллар, номери 0700 04 50 01. Конкретно алган киши эмне кылыш керек? Алган киши, короче, без вложения, да, машина. Только айдаш керек. Только айдаш керек. Трассага даяр. Ош Бишкекке. Трассага даяр экен. Салонун көрүп коелу. Бул жерде көрүп турасыздар, номер учету Россияныкы. Россиядан жакшы. Баасы 300 миң сом, номери 0700 78 49 75. Шаар ичинде таксиге деп издеген көрүүчүлөр өтө көп болуш керек. Боло турган баасы канча? Боло турган баасы 290 000 болот. 290 000. Жыл, объем 1,3, э? 2001, 1,3 объем, ушундай. 230 ушундай пробег. Пробег. Бул жакта номерин жазып коелу биринчи. 0778 49 75 деген номерде турат. Жолдун жээгинде өтө шашылыш 34-кузов BMW кетип жатат үйүнө. 94-жылы чыккан, 2,5 механика, баасы 3900 доллар. 2,5 вануспу? 2,5 без ванус. А, без вануспу? 94. Жылы 94 дейт. Бир салон көрүп коелу, кара түстүү. Кожа экен, э? Боло турган канча? 3,7 дейт.